Бүгүнкү күндө международный семинарда биз жолдошум экөөбүз как топ номер один Кыргызстана сахнага чыгып сүйлөдүк. Биздин ийгилигибиз көптөгөн адамдарга аябай чоң түрткү жана үлгү берет. Мен сыймыктанам, менин командам дагы бизди ээрчип, ошол даражага алар дагы жетишип атат. Биз 2500 балл кылганыбыз үчүн апрелде Индияга барабыз, а Индияга 170 өлкөдөн адамдар келишет. И ушунчалык мен өзүм менен өзүм сыймыктанып атамын бүгүнкү күндө, себеби Европада, Азия, ар континенттеги 170 өлкөдөгү лидерлердин катарына биз кошулуп калдыбыз. Кантип мен жөнөкөй эле базарда отурган эле кыз болчумун, кантип ошондой даражага өстүк? Менин жолдошум деле стройкада таксист жана грузчик, базарда иштеп жүрдү. Биз карапайым элдин арасынан чыкканбыз. Бизнести башташ үчүн акчабыз жок болчу, таптакыр акчабыз жок болчу. Кантип жеттик? Эң негизгиси, биз миллионерлерден билим ала бердик, китептерди окуйбуз, семинардан калбай барабыз, аракет жасай бердик, аракет жасай бердик. Эч кимге көңүл бурбадык, хейтерлерге, шылдыңдагандарга көңүл бурбадык. Биздин фокусубуз ошол ийгиликтүү адамдардын арасында жүрүү болчу. Мен ушуну ушунчалык самаганмын. Ошондуктан жыгылсак дагы, колубуздан келбей атса дагы, кыйын болуп атса дагы, аракет жасай бердик. И көрсө, мендей изденген, мага окшогон адамдар аябай көп экен. Ошолор менен бүгүнкү күндө команда түздүк. Бүгүнкү күндө менин командамда 100дөн ашык адамдар өтө жакшы ийгиликтерге жетишип, айлык алып атышат. Ал эми жок эле дегенде 30 000, 50 000 алган адамдар миңдей, миңдей адамдар. Ошондуктан мага окшогон изденген адамдар болсо, келгиле, саякаттайбыз жана өсөбүз.